Гельниасин был футболкан джаягалы, футболкан джаягал. Бунда это галалы. На кедеш на кайташ не сидел, сидер не сюретен уздёрды егерде. Ушундай бюрого белек кол береюз десен сидер, жена да футболка нарт на аты зда джаз драуз десен сидер. Терма трансфердак печать те паяве сонун. Басклулар чыгата, ал жөнүндө айтып кетсек, алар 2-3 күндүн аралыгында эле эң негизгиси сапаттуу, жеткиликтүү жана тез кылып беришет экен. Буйрутма үчүн телефондор 0701-003-0701-003-3742 Бульвар Эркиндиктин Чуйги проспектинин кесилишинде тапсаңыздар, аларды сөзсүз түрдө болот Инстаграмда неме принт деп тапсаңыздар болот.